Соода бүтүп калдыбы, канча болуп калды? 150 турат, а? Пока могул ат 150 000 сомдо соода болуп жатат. Соодасы бүтө элек. Азыр 60ка 5000. 150 000 сомдо турат. Сатуучу 155ке ал дейт, алуучу 150 000ге ал дейт. Экөөнүн ортосунда 5000 гана тартышып жатат. Кара атты, артыңкы эки буту ак атты, буну эме деп атат, 140 000ге аларман сурап жатат. Сатуучу 180 000ге болсо ал деп жатат же 150гө ал деп жатабы? 140та тураса, 140 сурап атаса, 140та турат. Мына сурап жаткан кардарлар, сурап соода кылып жаткан бул кара атка 140 000 сом берип жатат. Мына сом берип жатат, сатуучу 110 000 сом сурап жатат. Тай 2023төгү тай экен, 1 жаштан өткөн. Так, базарда дагы моундай аттар кирип калыптыр. Жерде кашка ат экен, жанында дагы бир ат бар экен. Жанындагысы тору түстөгү жаныбар экен. Булардын жаштарын айтсаңыз. Бул төрт асы, бул эки асы. Төрт асы жердеси, эки асы моунсу. Жерден улагы барбы? Малда минип жүргөн, бирок анча мынча ойносо болот. Ойносо болот. Бойлору канчага барып калат? 1.52, ушундай, 53. 1.50ден жогору экен, а негизи, а? Бааларын канчадан деп атасыз? Наркыны? Жердени. Жерден 100гө алдым, беркини 90го алдым. Короче, пайда жашай берем. Муну 100гө алыптыр, буну 90го алыптыр негизи. Реальный эле баасын айтты. Пайда берсеңиздер, сата берет байкебиз. Мына номерди айтып бериңиз эми. 777. 0777. 69. 69. 50. 50. 10. 10. Мына көрүңүздөр. Жок, мынан. Кайсына? Мына жаш, бул. Жаш, а? Жаш чуркайт, улак ойноп жүргөн да бул. А, бул нар жагынан ойноп жүргөн, просто байланып турган канча көрүнбөй жатат окшойт, а? Тааныштардыкы. А, болду. Мына жерден да мына көрө бересиздер. Жок. Алган бааларын да айтты байкебиз, мына. Реально халал кылды. Бул жагын чаласыздар. Бисмилля рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин катталуучулар, чет жактан көрүп жаткан биздин подписчиктер, мекендештер, балбандар. Бүгүн 28 июл 2024 жыл, Чүй областы, Сокулук жылкы базары. Каналга каттала элек болсоңуздар, каналга катталып, лайк басып туруңуздар. Мен бисмилля рахмани рахим деп туруп, мондай жылкы, ат эмне болсо бар жогун сиздерге бир видеодо чалдырып көрсөтүп берейин. Монда бир бээ кириптир, жакшы бээ, кулун менен экен, бирок хозяинин тапкан жокмун. Тилекке каршы, хозяин тапкан жокмун. Сурайын десем, азыр видео башталганда сурайын десем, эч ким чыкпады. Данчак тай издеп калат элеңиздер, монда бир байкебиз данчак тайы кармап турат. Шеп, мынау капталга бурсаңыз, жал даана көрүнсүн. Мына данчак тай издегендер болсо, көрүңүздөр. Мына данчак тай издегендер болсо, муну Россиядан алып келдиңизби? Россиядан келген. Жашы канча болуп калды? Жашы 1 жаш. Бою канчага барат? 1.45, 1.50нин төбөрөгү. Мына таза данчак издегендер болсо, байкебиз Россиядан өзү алып келиптир. Байкайсыздар. Баасын канча сурадыңыз, шеф? 150. Баасы 150 000 сом. Номериңизди айтып коюңузгу. 508. 0508. 14. 14. 83. 83 32. Мына таза данчак издегендер болсо, жашы 1 жашта экен, туугандар. Мына бою 1.45 менен 1.50нүн ортосу экен. Так, могу көрүп жатасыздар, навестин ичинде дагы азыр бир эки аттар байланып турат. Анча мынчасы байлап кетип калыптыр, кээ бир адамдар жанында экен. Бактыяр аке, мунун жашы канча тураттын? Эки асы 5 жашта экен. Кыргыз жылкы, кара байыр жылкысы экен. Мына эки асы. Бою канчага барат бул жаныбардын? 1.60 үстү го дейм, 1.60. 1.60тын үстү экен. Баасычы, баасын канча сурадыңыз? Баасы 200 000 сом сурады, туугандар. Улагы жакшыбы? Минген видеолоруңуз бар да, если что, таштап бересиз, э? Минген видеолор бар экен. Баасы 200 000 сурады, мына. Бол, номерди айтып коюңуз ары айланып тарткан. 77 менен. 0777. 36. 36. 96. 96. 69. 69. Мына бүгүн чет жактан көрүп жаткан биздин катталуучулар, долларды айтпай калыпмын. Доллар 83,5га болуп аткан кечээ, бүгүн деле ошол эле курс болуш керек, курсту карабадым. Мондай кылып эсептейсиздер да. Мына көрүнүп жатабы калькуляторум? Так, экранды бир басып коеюн. Мисалы, могу атты ары 200 000 сом сурады. Мына 200 000 сурадыбы, 200 000ди басасыздар. Мына 200 000ди бөлөсүздөр 83,5га, могул ат долларга, мына көрдүңүздөр, 2395 доллар болду. Ушундай кылып эле башка жылкыларда ушинтип эсептесеңиздер болот. Мына азыр айлантып көрсөтүп коеюн. Кара байыр жылкысы болгону, эти бир аз ылдый экен да, эти арык экен. Мына байкап көрүңүздөр. Так, могу дөңчөдө дагы жакшы өспүрүм тайлар келип калыптыр. Монда бирөө байланып турат, бул жагында эки жакшы өспүрүмдөр келип калыптыр. Ислам байке, өспүрүмдөрдү алып келипсиз, а? Ооба. Жаштары кандай булардын? Жаштары 1 жаштан өттү да. 1 жаштан өттү. 2023төгү тайлар, а? Ооба. 2023тө. Мына байкап көрүңүздөр, мына тай негизи жакшы экен, фигуралары, мына мүчөсү, көкүрөктөрү, көңүлдүгү, баары жакшы экен. Бойлору канча баратат ушул эки тайдын? Бойлорун билбедим эми. 1.50дө барып калабы, 1.50дөн өтөбү. 1.50нүн айланасы экен. Бааларычы, бааларын канча деп атасыз? Бааларын жөндөп эле койдук 150дөн. Баасы 150 000 сомдон. Номериңиз кандай эле сиздики? 702. 0702. 55. 55. 90. 90. 74. 74. Азыр мен арт жагынан да айлантып көрсөтүп коеюн. Мына байкап көрүңүздөр, монусу негизи бир аз чоңураак экен тетиге карагандачы. Бул азыр айлантып дагы көрсөтөйүн. Бул жагынан өтүп алып, өспүрүм издеп калсаңыздар, байкебиз номерин айтып койдум, чала бересиздер. Бою 1.50гө жакындап калат дейт. Алсаңыздар, хозяинга чалып, боюн болсо метрге койдурсаңыздар деле болот. Мына болду, азыр любойун тартам. Балбан, канчадан деп атасың тайларды? Кайсынысы 100 000, кайсынысы 130? 100 000 сом могуз экен, а? Мына чабдарды 130 деп атасыңбы? Бул российский жылкы экен, а? Россияныкы экен. А местныйби? Мына монусу 130 экен, тай экен. Жанындагысы 100 000 сом. Бойлору бойлуу экен мына жаныбар. Бойлуу, бою канчага барып калат мынанын? 1.45тен өтүп калат экен мына. Номериңи киргизип койчу, шептин номерин айтасыңбы? 0505. 0505. 00 99 60. 00 99 60 деген номерге байланышыңыздар. Мына 100 000, 130 000 сом. Тетиги жакта да көрдүңүздөрбү, бир жакшы нерсе турат, аны да азыр көрсөтөм. Э, шеф, могу бээни канча деп, бээ, а? Канча деп атасыз? 250 000. Чоңго бою канча? 1.70ке барат экен. Мына чоң бээ издегендер болсо, байкап көрөсүздөр. Мына баасы 250 000 сом сурады. Жашы канча болуп калат? Жашы 4 жаш экен. Мына көкүрөктүн кеңдиктери мощный экен. Номерди айтып бериңиз. 706. 0706. 20. 20. 24. 24. 48. 48. Бул туй элек же туудубу? Негизи жакшы кулун берчүдөй. Мына бою чоң экен, аябай сонун бээ экен, байкап көрөсүздөр. Мынандай бир жакшы тай кирип калыптыр эле. Буну азыр соода кылып жатышкан, сурап коеюнчу. Канча дейт, шеф, канча деп атасыз баасын? 110. Жашы кандай экен? Жашы кандай, кунанбы, полторашка? 110 000 дейт. Мына жашы. Бул жакта соода берип жатат байкебиз. Канча берип атат? 80. 80. Болду. Я, байке, канча деп атасыз негизи? 110. 110. Бир жашпы? 2023 да, э? А, болду. Ой. Телефон тузат. 80 000 сом соода берип жатат мына. Так, бул жактагы анча мынча аттардын да маалыматын сиздерге алып коеюн. Арзан, кымбат бар жогун аралаштырып көрсөтүп берем буюрса. Ойке, канча деп атасыз атка? 250 000 сом. Жашы канча? Почти 3 жаш. Бою канча барып калат? 1.60 мына 200 болду. Баасы 250 000 сом сурады. Так, номериңиз барбы? YouTube'га киргизип коеюн. 505. 0505 49 39 77. 39 77. Каны тазабы? Таза кандуу байке? Полукровка экен мына. Казан улак, жер улакка издегендер болсо, көрүңүздөрчү, могу негизи жакшы нерсе экен, бут колдору таза. Бою 1.60ка барат экен, 3 жашта. Ой, чабдарды да сурайынчы. Дос, канча деп атасың? 20. 120. Жашы канча? 3 жаш, бышты. 120 000 сом сурады. Бою көз өлчөм менен 1.50дөн өтөт, э? Өтүп калат, э? 1.60 бар. 1.60ка. Мына. Баасы 1.58, 1.57нин ортосунда. Болду. Номериң барбы? Киргизип коеюн. Номер бар. Айта кой. 700 0700 27 27 50 50 60. 60 канча? 61 экен мына. Аяк жагы 61. Мына байкап көрүңүздөр. Дос, торуну канча дедиң? 105. Жашычы? 3 жаш, бышты мына. Катарынан бышты экен. 3 жаш бышты, баасы 105 мына, жөнүндө айтты. Баасы 105 мына, бут колдору таза экен. Каны кандай? Полукров, э? Полукров дегендер болсо, мына баасы 105 миң. Номериң барбы? 0500 0500 01 53 22. Жанагы бой 1.57 менен адам бир аз чоңдук кылат окшойт. Мына. Баасы 105 миң, жөнү сурады. Балбан, ары бери бастырып койчу англичан. Англичан, а? Жаныбар. Мына. Мына атты байкаңыздар. Негизи бул аттагы куржат экен. Казан улак, жер улактан ат окшойт. Повороттору что-то жакшыдай көрүнүп атат өзү мына. Буттары жакшы. Жашы канча экен? 4 жаш. 4 жаш. Жаңасы 4 жаш. Баасын канча деди? 200 миң сом, а? 200 миң сом баасына. Номерди айткын. 0507 07 05 07 05 44. Бою канча барып калат экен? 1.60 плюс минус экен, а? Мына. Айтып коеюн номериңизди. 1.60 плюс минус. Көрүңүздөр, бул жакта да бир көк быштыбы, тайбы же кунанбы, анда сурап коеюнчу. Э, дос, көктү канча деп атасың? Жашы канча? Бирасы баасы 180 миң сом сурады. 4 жашта экен. Номериң барбы, киргизип коеюн YouTube'га? Номериң жокпу? А, ол байкен экен негизи мына тор аттын номерин айткан. Эки аттын хозяины бир окшойт. Бул жакта дагы азыр дөңчөнү тартып келдим. Бул жакта да азыр 2-3 ат байланып турат. Ушулардын да сиздерге маалыматын жеткирип коеюн. Мына кара атты көрүңүздөр. Аябай жоон ат экен. Балбан, кандай? Жакшы. Кыздар менен сүйлөшө аласыңбы? СМС жазсаң. СМС жазсаң сүйлөшөйүн. Э, канча деп атасың, балбан? 350 миң сом. Жашы канча болот бул жаныбардын? Эки асы 350 миң сом. Бою канча болуп калат бою? Ченели экен, негизи бою бойлуу эле экен. Каяктан келди дейсиң? Россиядан келиптир мына. Жаңы үйрөнчү экен, 350 миң сом. Жашы канча эле? Эки асы 5 жаш. Номериңи айтып кой. 0500 07 07. 45. Ол балбан жигитке байланышасыздар. Баасын 350 000 сом сурады. Жаңы эле үйрөтүп баштаптыр. Жанындагы каратты да бир сурап коеюн. Я, байке, канча деп атасыз? 230 000 сом дейт. Могу төштү көрүңүздөрчү, төш мощный экен. Төш мощный экен. 230 000 сом дейт. Жашы канча, шеп, бунун? Эки асы, э? Номериңиз барбы, киргизип коеюн ютубка? Үйдөн да сатып каласыз да. 0501 5 5. А, 0505 16 16. 16 16 17. Аябай оңой номер. Мына төштүн кеңдигин көрүп коюңуздар. Төш мына кара ат издегендер болсо. Бою канча? 1.60 барбы? 60 кара. Ашабы? Канча сурадыңыз? 90 миң. Мына жакшы экен көк атка 90 000 сом экебиз алуучу сурап жатат. Сиз канча дедиңиз? 120. Мына аз эле калыптыр мына. Жок, 120, 110 деди, мен 90 дедим. Ортобузда 20дан бар, жакында турабыз. О, бирөөңүздөр түшсөңүздөр эле бүтүп калчудай. Так, бул жерде дагы тай соода болуп атат окшойт, же алындыбы? Карап турдум, мамам эмне жетип. Я, байке, канча болуп атат? Алдыңыздарбы? Кайра айтпадык дейт, а отур десек, аз көрөйүн. 80 деп атасыңарбы? Текшерип. Байтал, э? Кетип калды. Байтал 80 000 сом соода, ой, сурап жатат. 130 беле, бутуна гана 107 болду. А, 130дук бээ экен, негизи буту гана жаракат алган үчүн 107 000 сомго бул жака сатылды. Ургуп атты. Мына 107 миңге сатылды. Кайсын тартып коеюн? Мыктар, мыктар. Кимге? Э, буну канча деп атасыз? 155. 155 сойгонго да. Катарынан экен. Негизи бул айкебизде ушундай бээ алам десеңиздер, мына катарынан экен. Кайсы? 155. Бээ издегендер болсо бир адамдын бээси экен. Мунун жанында, так, бар жогу окшош тору, анын жанында, так, мындай кара көк байталдар окшойт. Бул жакта соода берип жатат. Негизи бээ издегендер болсо, номериңизди айтып коюңуз, бир киргизип коеюн. 0772 95 95 53 53 80. 80. Үчөө 150дөн дедиңиз, а? 55тен. 155тен, калгандарычы? 125тен. А, до конца экен мына. 125тен бул жерге чейин келет экен. Байтал бээлер аралаш экен. Чоң кичинесин издегендер болсо, азыркы номерге байланышсаңыздар, айтып берет.